Саламатсыздар, вы түз эфирде кабарлар маалымат программасы студияда мен Адина Досымбетова. Алгач күндү негизгиделген окуялардын кыскача түрлөгү. Кыргызстандагы мектеп-интернаттардын тамагашына каралган каражат көбөйтүлөт. Өкмөт башчы кол койгон токтомго ылайык, мурун 40 сомдон бөлүнгөн сумма 110 сомго көтөрүлдү. Ыктыярдуу патент жоюлушу мүмкүн. Буга жарандардын пикири кандай? Баткенде турак жайы күйүп кеткен үй бүлө жардамга муктаж. Жергиликтүү бийлик жардам көрсөтө алабы? Отчак үчүн мештин турбаларын орнотууда. Бүгүн Бишкекте президенттик балаты майрам өттү. Ага өлкө боюнча 1100 бала катышты. Мамлекеттик символдордун эталондук стандарттарынын сакталышы камсыз кылынат. Мындай мыйзам долбоор жогорку кеңеште 3-чү окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Демилгечилердин айтымында азыркы учурда мамлекеттик символика боюнча так эталондор жок экендиги аныкталган. Алсак, мамлекеттик символиканы колдонууда бирдиктүү талаптар жана дизайн эске алынбастан көптөгөн ар түрдүү варианттарды пайдаланууга жол берилет. Мамлекет символдордун эталондук үлгүлөрүн белгилүү бир жерде сактоо, аны мыйзамда тааныктоо зарылдыгы бар. Ошондон улам өкмөткө мамлекеттик символиканын эталондору тууралуу укук ченемдик документти кабыл алуу сунушу берилүүдө. Мектеп-интернаттардын тамак ашына каралган каражат көбөйтүлөт. Өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков социалдык мекемелерде тамак аш менен камсыздоо боюнча акчалай ченемдер жөнүндө токтомуна кол койду. Документке ылайык Баткен, Ош, Жалал Абад, Ысык Көл облустарындагы жана Бишкек шаарларындагы 398 көркөм өнөр мектеп-интернаттарындагы тарбиялануучуларга тамак ашка каралган акчанын өлчөмү 40 сомдон 100 сомго чейин көтөрүлдү. Каржынын көбөйүшү азыркы тамактануу нормага дал келбестигине байланыштуу. Эске салсак, азыркы көркөм өнөр мектеп-интернаттарындагы тарбиялануучуларга тамак ашка каралган акчанын өлчөмү 2008 жылдын 1 январында бюджеттин мүмкүнчүлүгүнө жараша аныкталган. Ыктыярдуу патент жоюлушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө патентсиз салык төгүүчүлөрдүн тизмеси аныкталып жатат. Бул кадам салык кодексине сунушталып жаткан өзгөртүүлөргө ылайык ишке ашып, жалпы беренелерден 60%-нан ашыгына өзгөртүү киргизилиши сунушталууда. Бирок талдоочулар менен акыйкатчы баш болуп, патенттин жоюлушунан чоочулап турушат. Анткени мурдагы системадан баш тартуу аркылуу көмүскөдө ишкерлик кылгандардын саны өсүп кетиши ыктымал. Темага Нуржамал Баргыбаева токтолот. Салык кодексиндеги беренелердин 60%-нан ашыгына толуктоо жана өзгөртүү каралууда. Сунушталып жаткан өзгөрүүлөрдө ыктыярдуу патентти жоюу маселеси да бар. Мындан улам патент берилбей турган салык төгүүчүлөрдүн тизмеси аныкталды. Салык кодексинин долбоорунун 407 беренесин 4-чү бөлүгүнө ылайык ыктыярдуу патент төмөнкү категориядагыларга берилбейт. НДС боюнча салык төгүүчү физикалык тараптар. Акыркы 12 айда кирешек көлөмү НДС боюнча каттоо босогосунун көлөмүнөн 50% ашкандар. Уюмдар. Экспорт-импорт менен алектенген физикалык тараптар. Бирден ашык кызматкерди жумушка тартуу менен ишмердүүлүк жүргүзгөн физикалык тараптар. Долбоор жарыялангандан кийин ишкердик чөйрөнүн өкүлдөрү айрым өзгөртүүлөр боюнча нааразычылык билдирип чыкты. Анткени көпчүлүккө ыктыярдуу патент менен иштөө ыңгайлуу, а эгер ал жоюла турган болсо, салык төлөө татаалдашып, ишкерлерди түйшүккө салып коёт. Ошо налогтун тапшыруу жолдору татаалдашып калса, мындай чакан майда ишканаларга оорчулугу келип калышы мүмкүн деп ошондон ойлоном, потому что Беркинде учет менен жүргүзгөндө мага отдельно да штат ачып бухгалтер алыш керек, башка расходтор кетет кошумча. А азыр патент бул эң жөнөкөй формасы болуп атпайбы? Учурда жеке ишкерлердин 90% ыктыярдуу патент менен иштейт. Ошондуктан патентти жоюу маселеси коомчулуктун талкуусун жаратты. Алсак акыйкатчы Кубат Оторбаевда каршы оюн билдирип, миңдеген жеке ишкерлерге катуу сокку болорун эскертти. Буга байланыштуу акыйкатчы мыйзам долбоору боюнча коомчулукта кенен талкуу өткөрүүгө өкмөттү чакырат. Экономикалык каачылык маалында ыктыярдуу патент системасынан баш тартуу жеке ишкерлерге сокку болот. Көпчүлүк легалсыз бизнеске өтүп кетип, көмүскө экономикасынын көлөмү өсүү ыктымалдыгы күчөйт. Экономикалык серепчи Мирлан Убайдуллаев ыктыярдуу патентти жокко чыгаруу азырынча мамлекет үчүн эрте деген пикирде. Анткени бул өзгөрүү талаш тартышка жем таштап, көмүскөдө бизнес кылгандар арбайт.
себеби алардын алар конкреттүү бир ставка боюнча салык төлөй баштайт да. Ал ставка жогору болуп калышы мүмкүн. Эгерде төмөндөтө турган болсо, бюджетке келип түшүүчү акча каражатын азайтышы мүмкүн. Талдоочулар бул багытта мамлекет тарабынан конкреттүү механизмдер иштелип чыгышы керектигин айтышууда. Учурда өзгөртүү долбоору ар бир облустагы ишкерлердин доошуна коюлду. Белгилей кетсек, акыркы жолу 2014 жылдын 11 декабрында Жогорку Кеңеш тарабынан Салык Кодексине өзгөртүү толуктоолор кирген. Нуржамал Баргыбаева, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Учурда патентти жоюу аракеттери боюнча маалымат калктын калын катмарына жетип, түрдүү ойлор айтылып жатат. Ыктыярдуу патенттин жоюлушуна коомчулук кандай пикирде? Бул боюнча шаар тургундарынын оюн укканбыз. Биз ошо патентти 1200 сомдон төлөйбүз. 1220 сомдон. Эми ошол дагы 1200 сомдор бизге эле оордук келет. Соода жок да, соодабыз жок. Күндө сатабыз, сатпасак жок. Анча болсо да бизге жеңилдик болуп калат да. Төлөбөй койсо анан жакшы бизге. Чыгым, акча чыгым да бизгеч патент. Жоюлса кийин кымбаттайбы, арзандайбы ошого карап анан кийин билебиз да жакшыбы, жаман экен. Айына 800 төлөйбүз. Эми ушерде эки адам иштеп. Патент жоюлса бизге да жакшы болот эле. Тапкан акчабыздын жарымы эле өз патентке кетет. Частный иш кылабы, ал патент керек. Аны кармаш керек, ал частный предпринимательде. Бул болсо ал вообще немеңин да тааныбайт. Бир антимонополияңды да тааныбайт, башаңды порядкиң деп правоохранительный немеңин да тааныбайт. Патент ушул бойдон калган эле жакшы эле да. Если жоюлса анда кандай болот дагы, башынан может көбөйүп кетиши мүмкүн дагы кайра. Ушул бойдон калган эле жакшы эле бизге. Баткенде турак жай күйүп кеткен үй бүлө жардамга муктаж. Карабак айылынын жашоочусу Токтобай Мусаева 4 баласы менен жашап келген үй да менчик эмес, атасына тиешелүү. Мындан улам мүмкүнчүлүгү чектелген Токтобай Мусаева бийлик өкүлдөрүнүн жардамына муктаждыгын айтат. Өрттөн жабыркаган үй бүлөнүн абалын Ферза Аскарбек кызы көрүп келди. Өрт жылмаган үй учурда мына ушундай абалда. 22 декабрь күнү катталган тилсиз жоодон турактын бир бөлмөсү күйүп калган. Карабак айылынын тургундары Орозкул Мусаев менен Токтобай Мусаева бул туракта 2 жылдан бери жашап жаткан. Бирок бул да жеке менчик эмес. Андыктан кыштын күнү өрттөн жабыркаган үй бүлө жардамга муктаждыгын айтат. Мен 3-чү группада майыпмын, иштебейм. Анан жолдошунда иштебейт, ал да билими 5-чү класска чейин эле болуп калган да. Билими жок, анан 4 балабыз бар. Үйүбүз жок, бул өзүм атамдын үйү, убактынча жашап атабыз да. Өрт от жагуучу мештен келип чыккан. Анткени мешти курууда коопсуздук эрежелери сакталган эмес дешет адистер. Андыктан өрт өчүрүүчүлөр моорлорду атайын күйбөөчү заттар менен орнотуу керектигин айтат. Калды. Бунун өрттүн чыгуу себеби ошол от жагуучу мештин моорун орнотууда ошол коопсуздук чаралар каралган эмес. Таптап айтканда жыгач куралмадан куралган үйлөр ошол от жагуучу мештин турбаларын орнотууда атайын күйбөөчү заттар менен күйбөөчү материалдар менен орнотуш керек. Ошол иш чара аткарылбай калып натыйжада турак үйдүн ошол бөлмөсү өрттөнгөн. Мусаева 3-чү топтогу майып, күйөөсү экөө тең эч жерде иштебейт. Үйлөрү жоктугунан 2 жылдан бери атасынын турагында жашап келишет. Жабыркаган үй бүлөнүн маселесин чечүү боюнча жергиликтүү бийлик өкүлдөрү учурда атайын комиссия түзүлгөнүн билдирди. Ошондой эле жаңы жылдан материалдык жардам көрсөтүлөрүн билдиришти. Азыр жылдын жыйынтыгы бүтүп аткан чак, эми 2017 жылдын башынан акчалай жардам беребиз деп турабыз. Эгер керек болсо мүмкүн мынал керек болгон тактайларын алып беребизби? Муну ошо комиссия чечет, ошонун негизинде иш кылабыз. 2016 жылы Баткен облусу боюнча 208 өрт кырсыгы катталып, 3 адам каза тапкан. Былтыркы жылга салыштырмалуу 34 фактыга көп. Тилсиз жоонун айынан 250 миллион сомго жакын материалдык чыгымдар келтирилген. Өрт өчүрүү кызматкерлеринин билдирүүсү боюнча жарандардын электр жабдууларын туура эмес туташтыруусу өрттүн чыгуусунун негизги себептери болуп келет. Мындан сырткары кыш мезгилинде от жагуучу мештерди туура эмес орнотуудан да өрт кырсыктары катталгандыгын айтышууда. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак. Ынтымак Медиа Групп жана Азим Борбору эртең 30 декабрда Ош Браво 2016 жыл тандоосун өткөрөт. Анда Ош шаарындагы эстрада жылдыздары кызмат көрсөткөн ишкана, көңүл ачуучу жай жана сулуулук салондору аныкталат. Сыйлык алгандар кызыл килемден өтүп, кечеде ырлар жана жандуу үндө үн менен аткарылат. Майрамдык кече сыйлуу дасторкон менен шоу программа менен коштолот. Эске сала кетсек, Ынтымак телерадио компаниясы 2014 жылдан бери Ош жана Жалал Абад шаарларында
жыл тандоосун өткөрүп келет. Жыл мыктылары SMS добуш аркылуу аныкталат. Мына ынтымак телерадио компаниясы 3-чү жыл катары менен Ош Право жыл мыктыларын тандап келүүдөбүз. Быйыл дагы бираз кулач жайыл десек болот. Мисалы үчүн былтыры 5-6 тармактагы мыктылар тармак боюнча мыктылар тандасак, быйыл ушул тармак бираз кеңейди. Бүгүн Бишкекте президенттик балатым айрам өттү. Ага өлкөнүн региондорунан алдыңкы окуучулар, олимпиадалар, эл аралык конкурстардын жана турнирлердин жеңүүчүлөрү, балдар үйлөрүнүн тарбиялануучулары, ошондой эле кызматтык милдетин аткаруу учурунда курман болушкан укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин балдары жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар, кыздар болуп 1100 бала чакырылган. Мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев өз сөзүндө ата-энелер үчүн балдардан кымбат эч нерсе жок деди. Иш-чаранын аягында президент тарабынан балдарга белектер тапшырылды. Ошол эле учурда Жалал Абад милициясы Сузак районундагы өзбек тилдүү мектепке кыргыз тили китептерин белек кылды. Иш-чара тарых жана маданият жылынын алкагында жаштарды патриоттуулукка тарбиялап, милициянын кадыр баркын жогорулатуу максатында өткөрүлгөн. Жер-жерлерде өтүп жаткан жаңы жылдык иш-чараларды жаңылыктардын кыскача түрмөгүнөн көрө аласыздар. Жалал Абад милициясы Сузак районундагы номер 2 Домата аталышындагы өзбек тилдүү мектепке кыргыз тили китептерин белек кылды. Иш-чара тарых жана маданият жылынын алкагында жаштарды патриоттуулукка тарбиялап, билимге болгон кызыгуусун арттыруу жана милициянын кадыр баркын жогорулатуу максатында өткөрүлгөн. Майрамдык кечеде окуучулар тарабынан патриоттук сезимдеги ырлар жаңырып, манас айтылып, улуттук бийлер биленди. Жыйынтыгында алдыңкы окуучулар ардакрамата менен сыйланып, мектепке 1-чи класстын олимпия жана 5-чи класстар үчүн кыргыз тили китеби белеке берилди. Бул жаштарды мекенчилдикке үндөө жана милициянын кадыр баркын жогорулатуу максатында уюштурулган. Көп улуттуу мектептерде орус жана кыргыз тилдерин окуткан мектептерде жолугушууларды өткөрүп, ошол жерлерден балдардын баягы кызыктырган суроолоруна жооп берип, ошол учурда милициянын жаш достору тарабынан жасалган атайын программаларды көрүп, баалап кетүү үчүн ушул иш-чараны уюштурганбыз. Ош шаарында мектептерде жаңы жылдык балаты майрам уланууда. Бүгүн Алиппия Расток атындагы гимназиясынын окуучуларына майрам уюштурулду. Анда мектептин башталгыч классынын окуучулары жаңы жылдык спектакль аткарып беришти. Мындан сырткары ыр бийлерди дагы даярдап келишкен, окуучулардын талантына бул күнү мугалимдер менен катар ата-энелер дагы күбө болуп кетишти. Иш-чаранын жыйынтыгында мектептин эмгек жамаатына арнап студенттер ыр белек сунушту. Окуудан сырткары дагы кружоктор бар. Би кружогу, драм кружогу, ошол драм кружок, би кружокторунда балдарыбыз репетиция жасап, бир ай даярданып, бүгүн ушул майрамды тартуулап жатышат. Сузакта жаңы жылга карата аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам көрсөтүлдү. Мындай самалык Сузакта биринчи ирет өткөрүлүп жатат. Демилгени райондук жаштар борбору көтөрүп чыгышкан. Кайрымдуулук иш-чарасы жергиликтүү кеңештин депутаттары менен биргеликте өтүп, үй бүлөлөргө азык түлүктөр, жаш балдарга жумшак оюнчуктар белеке берилди. Кылымжан Азамат кызы кененирээк айтып берет. Жаңы жылды утурлай Сузак жаштары кайрымдуулук демилгесин көтөрүп алгач ирет ишке ашып жатат. Буга чейин жакыр үй бүлөлөргө кам көрүүгө белгилүү даталарда гана колдоо көрсөтүлүп келген. Бул ирет жаңы жыл алдынан муктаждарга материалдык жардамдар берилди. Ар кандай акциялар, немелер өткөргөн, иш-чаралар өткөргөн. Бундай иш-чара биринчи жолу болчу. Кошумча ушул депутаттар менен биргеликте иштетишип атабыз. Мындай иш-чараны жаштар борбору демилгелеп чыгышкан. Аны колго алып колдоо көрсөткөндөр жергиликтүү кеңештин депутаттары. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү тизмектеп, бүгүн катталгандардын бир бөлүгүнө күнүмдүк тамак ашка керектелүүчү азыктарды беришти. Эми буга чейин мен билгенден, мен көп жылдан бери жашайм, көрсөтүлгөн эмес. Жаңы жыл алдында келип бизди куттуктап кеткенине ыраазычылык билдиребиз, тынч болсун. Жаштар борбору социалдык шарты оор үй бүлөлөргө мүмкүнчүлүгү чектелгендерге кайрымдуулук жардамдарын көрсөтүүдө. Аталган райондо буга чейин мындай саамалык өткөрүлгөн эмес. Мындан арыда бул сыяктуу демилгелер байма-бай уюштурулуп турмакчы. Колдон келгенче жардам берип, ошо үй бүлөлөргө жаңы жылга карата мына жаштар борбору менен биргеликте бүгүн кирейли деп ушундай акцияны жүргүзүп атабыз. Эми Сузакта өзү мындай үй бүлө өзү 100 жакын да. Бирок биз эми аз бардыгына
чынын айтканда жетишпей атабыз. Жаңы жыл алдынан көрсөтүлгөн жардамга тургундар өз ыраазычылыктарын билдиришти. Сузагай айыл аймагында аз камсыз болгон жалпы 100 чукул үй бүлө катталган. Бүгүн анын 10 материалдык колдоо көрсөтүлдү. Кылым жана Замат кызы Шайыр Дайырбек уулу, Ынтымак, Сузак району. Саналуу күндөрдөн соң жаңы жыл ар бир жылдын жаңырышы менен мода дагы өз багытын өзгөртөт. Стилисттер тоок жылында сары түстөр кайрадан брендке айланарын болжолдошууда, ага кошо эле кызгылт сары, алтын же күрөң түстөр да өтүмдүүлүк кылат. Ал эми тоок жылына таандалып алынган фасондордо да былтыркыдан айырма чоң. Жаңырган жылда кайсыл кийимдер саркеш деп аталат, кийинки материалда. Тоок жылында сары, кызгылт сары, алтын же күрөң түстөр брендте болот. Мындай божомолдорду дизайнерлер айтышууда. Себеби бул жандыктын азыктары дал ушул түстө. Эгер кийимиңизде түрдүү жандыктардын сүрөтү тартылган болсо, тоок коркуп нааразы болуп калары айтылат. Аны менен катар кымбат баалуу кооздуктар дагы сунушталбайт. Мисалы, мындай фиолетовый цветтерди сунуштайм, ошондой фиолетовый цветтерди кисе болот. Кийин бежевый бизде. Ах светте, бежевый, ушундай яркий светте кийилсе дейм мына жаштарга ушундай мода болуп атат. Ал эми тоок жылына тандалып алынган фасондор 2016 жылдан өтө чоң айырмаланат. Себеби бул жылы дизайнерлер аялдар үчүн эркектердин костюмдары моданын тужокусунда боло тургандыгын аныкташкан. Учурда мындай фасондогу кийимдер базарларга сатыкка чыгып, жаштардын суроо талабына ээ боло баштаган. Стилдери эң заманбап болуп, андан кийин эң жакшы суроо талап болуп атат азыркы мезгилде. Көбүнчөсү эркектердин костюмдарынын моделинде келип атат булардын далылары кең болот и прямой болот. Бул жылы эң модалуу кездеме катары бархат, вельвет, жүн жана эң башкысы велюр эсептелет. Мындан тигилген кийимдер өзгөчө болуп 20 жыл мурдагы фасонду элестетет. Азыр кайрадан мурдагы биздин апаларыбыз, эжелер кийген материалдар келип атат. Мисалы памбаркуттар, булар памбаркут деп коет, велюрлар мода болуп атат анан. Момундай супари көйнөктөр келди. Ушуларга басым жасап атышат. Азыркы тапта көпчүлүк айымдар жаңы жылдык кечеге көйнөктөрдү сатып алышууда, бирок көпчүлүгү анын жарашыктуусуна маани беришери анык. Ал эми стилисттер эч качан жапайы жаныбарларды элестеткен кийимдерди кийбөөнү эскертишет. Алмаш Бараталиева, Бактияр Асылбек уулу, Ынтымак. Карылышыбызды дүйнөлүк жаңылыктар менен улантабыз. Буга чейин Орусиянын Туркиядагы элчилигинин аты өлтүрүлүшү мамлекеттер арасындагы достукту бузуу аракети болду деп айтылып жаткан. Бул арада Орусиянын Сириядагы элчилигине да чабуул жасалып, мекеминин айланасына 2 ирет снаряд менен аткылуу болгону кабарланды. Асель, элчиликке ким тарабынан чабуул жасалды жана бул боюнча кандай маалыматтар бар? Окуя өткөн суткада болгон, анда элчиликке карата снаряд атылган. Бийлик өкүлдөрү бул кол салынуу Сириядагы орнотуу жараянына жолтоо болуу деп баалашууда. Алдыда ушул жана башка дүйнөлүк жаңылыктар. Сиздер менен мен Асель Бусурманкул кызы, саламатсыздарбы? Орусиянын Сириядагы элчилигине чабуул жасалды. Тышкы иштер министринен билдиришкендей, 28 декабрь күнү Орусиянын Дамасктагы элчилигине 2 ирет ок атуу болгон. Мекеме бул окуяны Сириядагы тынчтык орнотуу аракеттерине жолтоо болуу максатында жасалган деп террордук акт деп баалады. Маалым болгондой, снаряд огу имараттын короосуна түшкөн, экинчиси мекеменин жанына түшүп жарылган. Маниланын чет жакасында жайгашкан тар кварталдардын биринде өрт чыгып, миңдеген жашоочулар үй жайсыз калышты. Тилсиз жоодон бир киши каза болуп, үчөө жарат алганы айтылууда. Жергиликтүү бийлик кырсыктан жабыркагандарды убактылуу баш калкылоочу жайларга жеткирип, керектүү жардамдарды көрсөтүүнү убадалады. Филиппинде эл жыш жайгашкан тар кварталдардын биринде өрт чыгып, калктуу конушту каптаган. Маниладан алыс эмес жерде жүз берген бул кырсыктан бир киши каза болуп, үчөө жараат алганы айтылууда. Андан сырткары миңдеген үй бүлөлөр турак жайынан ажырады. Бийлик өкүлдөрүнүн айтымында тилсиз жоо 27 декабрь кечке жуук башталып, бат эле бир кварталды каптап кеткен. Учурда жабыркагандар кеминде 10,000 долларлык чыгымга учураганын айтышууда. Кошуналарыма кырсыктан кийин калган буюмдарды жыйноого жардам берип жатамын. Менин да үйүм бүтүндөй күйүп кетти. Жөн олтурбай мындагыларга колумдан келишинче жардам берүүнү туура көрдүм.
Азыркы тапта өрттөн жабыркаган тургундарга жергиликтүү бийлик жардам берерин убадалап жатат. Үй жайынан ажыраган жашоочуларды убактылуу баш калкалоочу борборлорго жайгаштырып, керектүү жардамдар жеткирилмекчи. Маниладагы тар кварталдарда мындай кырсыктар бат-баттан катталып турат. Мындагы үйлөрдүн баары бат күйүүчү материалдардан тургузулган үчүн өрт бат эле жайылып кетет. Учурда бул ирет өрт кырсыгынын чыгуусуна эмне себеп болгонун иликтөө иштери башталды. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму 2016 жылы бир топ ачылыштарды жасады. Алардын катарында ара төрөлгөн балдардын оорусу жана Альцгеймер менен жабыркагандарга арналган аппараттар, ошондой эле Зика вирусунун адамга тийгизген таасирлерин ачыкташты. Аталган оорулардын баары адамда нерв ооруларын күчөтүп, унутчактыкка жана акыл эстин өспөй калуусуна алып келет. Зика вирусу 2016 жылы эл аралык саламаттыкты сактоо уюмунун негизги көйгөйүнө айланды. Эпидемия Бразилиядан башталып, жаңы төрөлгөн ымыркайларда микроцефалия оорусу байкалган. Зика аркылуу микроцефалия менен төрөлгөн балдардын баш сөөгү менен мээси кичине болуп, өсүү нормасы кечеңдейт. Ал эми чоң адамдарда нерв ооруларын күчөтөт. Вируска каршы вакцина азырынча жок. Оорунун жайылуусуна Бразилиядагы олимпиада оюндары да чоң бөлгө түздү. Ал арада көптөгөн спортчулар олимпиадага катышуудан да баш тартышкан. Эл аралык саламаттыкты сактоо уюму Зика жайылган өлкөлөрдүн саны көбөйүп жатканын айтып тынчсызданышууда. Азыркы күндө эпидемия 67 мамлекетте катталды. Басымдуу бөлүгү Латын Америка өлкөлөрүн түзөт. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму 2016 жылы жаңы ачылыштар болгонун кабарлашат. Алар Зика вирусунан сырткары ара төрөлгөн наристелер катуу ооруну сезерин байкашкан. Адистер буга чейин айына жетпей төрөлгөн балдар оору сезүү үчүн кичине де ойлошчу, бирок бул ачылыш баарын таң калтырды. Эми адистер бул көйгөйдүн алдын алуу үчүн ара төрөлгөн наристелерге ооруну басаңдатуучу дары каражаттарын иштеп чыгууну жолун издешүүдө. Андан сырткары окумуштуулар Альцгеймер менен жабыркаган адамдар үчүн да жаңы аппараттарды иштеп чыгышты. Адистердин айтымында Альцгеймер оорусу адамдардын жаш курагынан тарта жабырката баштайт. Анда акыл эстин өрчүшү басаңдап, мээнин иштөө системасы бузулат. 20-21 жаштан тарта оорунун белгилери байкала баштайт. Жаңы аппараттан текшерүүдөн өтүү үчүн 6 ай аралыгында 2,5 миллион киши катталган. Ал аппарат кадимки оюн сыяктуу адамдын акыл эсинин деңгээлин аныктайт. Бүгүнкү күндө Альцгеймер оорусуна да вакцина жок. Ошондуктан дарыгерлер оорунун баштапкы этаптарынан аныктоого ашыгышат. Бул күн мына ушундай маалыматтар менен жыйынтыкталды. Дагы башка жаңылыктарды Ынтымак Чекит КЖ сайтынан таба аласыздар. Ынтымак Чекит КЖ аркылуу түрдүү жаңылыктар менен кабардар болуп, кызыктуу видеолорду көрсөңүздөр болот. Алдыда аба ырайы менен тааныша аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүүлансын, аман болуңуздар. Аба ырайынын демөөрчүсү Мира соода маркасы. Продукция от компании Мира придаст вашему новогоднему столу яркого, изумительного и здорового вкуса. Встречайте праздники вместе с компанией Мира. Стоит лишь попробовать Мира. Изысканный вкус от природы. Продукция от компании «Мира» придаст вашему новогоднему столу яркого, изумительного и здорового вкуса. Встречайте праздники вместе с компанией «Мира». Стоит лишь попробовать «Мира» – изысканный вкус от природы.